Aylan çürüp geletti. Kayda ormağıyla. Hey! İkinci dünyalık soğuş. Bitti öyle. Oo. Bütkü önüne kaçan an. Kaçan bitti öyle. 1945 yılı. Hazır kaçsı yıl? 2022. Мен өлгөндөн кийин, бир жылдан кийин солуш бүткөн экен да. Эй! Кимдер жеңди? Гитлер. Гитлер жеңилди. Гитлер жеңилди. Биз жеңиптирбиз! Эй! Aldağının bu yerde işteydi. Sen ölgönsün. Jigitke soğuştan ölgönden artığım ne var hele? Менин өлгөнүмө бир кылымдан өтүп турду. Biz bu yerge getirip kalganız. Bu yer ara emes, çeber emes bir boşluk sıyaktı. Versen bulsun. Kanı veriş göreyim. Ушунча алыстыкты көргөзө, ия. 4 километрге чейин алсам болот. Ия. Берсең көрөй. Ай. Эй, аю! Тетиги жака барып көрчү. Бул. Бул эмес. Арбат, ары. И. Dağı, dağarı. Olen batraqı, çurqa. Omi. Bunu kuş gördü atqa.
Bizim zamanda bunda yok öyle. Ber çıkıyorum. Kusunçalık alıstıktan nasıl ölü? Bundan da 3-4 ese al sarılıkta atı öldürse oldu. Hazır adam balası техник өнүкөн дордо жашап атат. Бир материктен туруп, экинчи материкти атып жок кылып коёт. Айдоочусу жок самолеттор өзлөрү учуп барып, бир бомба менен миңдеген адамдарды кырып кетет. Эй! Үчүнчү дүйнөлүк согуш болуп атабы? Болуп атабы, болгон жокпу билбейм бирок. Жер шаарынын бардык бурчтарында эле согуш болуп атат. Эмнеге согуш атасыңар? Нефть үчүн, газ үчүн, Кудай үчүн, мамлекет үчүн. Агейде жөн эле согуша беребиз. Эй! Силер эмне үчүн согуштуңар эле? Эмнеге согушкансыз деле билбейм. Сыягы жер жүзүнүн үстөмдүк кылуу болсо керек. Мына силердин согушуңарга карагандачы, биздин согуш ыйык согуш болгон. Биз деген жанагы фашисттер менен согушканбыз. Баштады дагы баягысын. Эй, сен сүйлөтөсүң кишини же сүйлөтпөйсүң бия? Ой, сен эмне же эмне эчкениңди баары билет. Ой, мен сага айткан жокмун бия кайтып атам. Ал да билет. Билсин. Эй, силердин согушта согушпу? Бириңди бириң алыстан туруп кыра берет экенсиң. Муну коркоктук дейт. Бери кара. Биздин согуш ыйык болгон. Өз күчүң менен жекеме-жеке чыгып, ошону жеңсең, ана чыны кердик деп ошону айтат. Мен эл үчүн, жер үчүн шейит болгом. Мына менин өлүмүм татыктуу өлүм. А шейит болсоң, бул жакта эмне кылып жүрөсүң? Сен эмне күлөсүң? Силердин кылычыңардан башка эч нерсеңер жок. Жапай болсоңор аны ушун согушасыңар да. Сен кимди жапай деп отурсуң айт азыр? Кечирим сура деп атам. Кечирим сура. Эй. Бул жапайларга бир чыны кумушташты көргөзчү. Кана тура эме, чыны кумушташты көргөз, э? Бул жерде силерден башка эч ким жокпу? Жок. Бул жактан чыга турган жол барбы өзү? Чыга турган жол болсо, ушул жерде азап тартып жүрөт белек. Силер бул жердин бардыгын билесиңер. Акыры бул жерден чыга турган жол болуш керек да. Бул жерде эч нерсе жок. Баары окшош. Бирок бир эшик бар. Эмне болгон эшик? Каякта? Ал жери алыс. Жалгыз бара албайсың. Чогуу барабыз баарыбыз. Эй. Мен барбайм. Пайдасы да жок. Мен дагы барбайм. Темселеп барасың, жеткенде кайра эле бул жерге келип каласың. Булар барбаса койсун. Өзү деле барабыз. Жок, мен буларсыз барбайм.
Эй, мага көрсөтүп койчу анда. Өзүм эле барам. Кайсыл жакта? Турчу мындай. Кайра эле келет. Kayra geldi. Tuzağa kim mi bak? Eğer menden barsan, bu seniki bolot. Мага эмне өрөсүн? Soğuşkan soğuş. Kaysıl yılı bitti le? 1918 yılı. Başkaça soğuş bolgon. Jana kimyalık jardırgıçtar jarılganda girerge teşik tappay kalçubuz. Adamdar ukmuş kırılgan. Al soğuşta 40 milyon adam ölgön. Oo, mi? Uşunça kırıldı böyle. Ay ikinci dünyalık soğuşta çı? 80 milyon. Ha, men soğuşumda çı? Дүйнөдө 14500 чоң согуштар болгон. Майда чүдүлөрүн эсептегенде. А сен анын кайсынсында өлүгөнүңдү мен кайдан билем? Сен согушуңдачы? Сүйлөгөндөй болдубу же мага угулуп кеттиби? Ооба, сүйлөп атат. Билбейм канча адам өлөрүн. Аны менден кийин келгендерден сураш керек. Мен өлгөндөн кийин канча убакыт өткөнүн билбейм.
Бирок андан бери адам деле өзгөрбөптүр. Канты өзгөргөн жок. Азыр адамдар курсагын тоозуу үчүн аңчылыкка чыкпайт. Мына мен менен өзүңдү салыштырып көрсөң? Согуштан мен деле өлгөм. Сен деле өлгөнсүң. Эч айырма жок. Дагы бир жоокер төрөлүшү менен баарыңарды куттуктайм.